Саламатсыздарбы, урматтуу теле көрүүчүлөр, 7-чи каналдын түз эфиринде актуалдуу көрсөтүүсү студияда мен Мээрим Ташыбекова. Бүгүн биз студиябызга мейманга жогорку кеңештин 5-чи чакырылышынын депутаты, Курманжан Датка фондунун жетекчиси Жылдызкан Жолдошов айымды чакырганбыз. Саламатсызбы, студиябызга куш келиптирсиз. Бүгүн биз ошо өлкөдөгү жалпы эле кырдаал тууралуу жана аны кантип жөнгө салуу керектиги тууралуу сөз кылабыз. Менин алгачкы эле суроом мындай: азыр ошо коронавирус пандемиясы боюнча абал оор бойдон калууда. Сиз буга чейин да ушул студияга келип маектешкенде майдын ортосуна чейин өзгөчө абал сакталышы керек деп айттыңыз эле, мына ошол сөзүңүз туура чыкты. Азыр болсо өкмөттүн алып барып жаткан ишине сиз кандай баа бересиз? Тилекке каршы азыр дүйнө жүзүндө пандемияны мына биз акырына дээри жеңдик деген бир өлкө жок. Пандемияны жеңиш үчүн биринчи иретте жоопкерчиликти бийлик сезүү менен эл дагы жоопкерчиликти сезиш керек. Жарандар ошол өлкөнүнчү. Бизде айрыкча ошол жоопкерчилик болуш керек болуп атат да. Мисалы үчүн мен башында эле айтып аттым, андан мурун да айтып атканбыз. Раз Кытайда пандемия эпидемия башталгандан кийин коронавирус боюнча биз кошунабыз да, ал сөзсүз бизге келет. Ал турган кеп эле да. Ошон үчүн өкмөт мурун да айттым эле, азыр да айтып коеюн, шалакылык кетирген абдан көп жардамдар түштү. Мына ошону туура пайдаланыш керек эле. Республиканский бюджеттин эсебине салбастан өзүнчө эсеп кылып туруп, керек болсо дирекция түзүп, ошол акчаны бир гана ошол эпидемияга жумшаш керек эле да. Азыр мисалы үчүн бийлик, мындай айтканда өкмөт отчетун бере албай атат. Канча акча түштү, каяка кетти? Себеби башкача айтканда жалпы казанга түшүп калган дагы, ал казандан каяка кеткенин алар айтып бере албай атат да. Бир сөз менен айтканда биз баарыбыз тең ушул эпидемияга аябай жоопкерчиликтүү барышыбыз керек. Жоопкерчиликти сезип, баарыбыз тең карантиндин шартын так аткарышыбыз керек. Бул бир. Экинчиси, абдан өкүнүчтүүсү врачтарыбыздан айрылып атабыз да. Каза болгондор бар, абдан көп ооругандар барып атат, жөнөкөй жарандарыбыз. Азыр дагы эмнегедир саламаттык сактоо министрлиги мына ушул маселени жөнгө, туура жолго сала албай турушат да. Ошон үчүн башталды 19 мартта карантин деп коелу, эми бул карантин эмес, самоизоляция, өзүн өзү сактоо. Ал 2 айлык мөөнөттө узартылыш керек эле 20 майга дээри. Себеби бул оорунун өзүнүн инкубационный периоду болот да. Ошону сакташ керек эле, бул сакталган жок. Буга мен өкмөттү күнөөлүү деп айта албайм. Мен бүгүн абдан калыс айтайын. Себеби жогорку кеңештин депутаттары өздөрүнүн бизнесин бар эмес, айрымдары өздөрүнүн бизнесин ойлошту дагы, өкмөттү жарга такады дагы 30-унда ушул бизнестеги бизнес жасап аткан көп багытка уруксат берип койду. Албетте аны көргөн башка эл, жөнөкөй ал бизнесте иштебеген эл дагы сыртка чыгып кетти. Эл сыртка чыккандан кийин аны кайрадан киргизиш элде өтө кыйын болот. Эл өзүн өзүн коргоп, жакындарымы, тууган уругумы, кошуналарыма жукпаш үчүн бул оору мен керек, зарыл болбосо сыртка чыкпайын деген катуу сезим менен тилекке каршы бардыгы тең мына ушундай жоопкерчиликти азыр сезбей атат да. Эгерде мурун самолет менен алып келди жарандарды, ошонун ичинен коронавирус чыкты, ал ким менен контактка барды, мындай жеңилирээк болчу да врачтарга аныктаганы. Азыр мисалы үчүн сыртка чыгып кетти, сырттан канча киши менен контактка барганын табыш кыйын. Ошон үчүн Италияда ошон үчүн оору жайылып кеткен дагы мынандай чоң жоготууга алар дуушар болушкан да. Мына ушуну жеткире, бийликтин күнөөсү ушуну жеткирип, ар бир кишинин аң сезимине тимиле мындай айтканда мээсинин капкагын ачып салып кайрып жаап кое турган маалыматтарды бере алышпады. Бул жагынан өкүнүчтүү. Ал эми депутаттар
айрым депутаттар ошол өзүнүн бизнесин ойлоп туруп эртерек баягы чрезвычайная ситуация деп атабыз, чрезвычайное положение аны көп айтканда региондордо уруксат берип коюп, мына азыр көрүп атасыңар, кечеле 38 чыкты. Ооба. Бул деген уже чоң көрсөткүч да. Мына болору болуп, боёсу канды деген сөз бар го, бизде ошондой болуп атат. Эми ушундай кырдаалда өкмөт багытты кайсы жака буруп ишти эмнеден башташ керек деп ойлойсуз? Ачыгын айтыш керек, азыр бир өлкөдө бир киши жыгаган жок. Бизде айрыкча жөнөкөй карапайым элден баштап президентке дейин эч ким жыргап жыргаган кишини көргөн жокмун, көрбөйм го. Себеби баарыбыз тең азыр ушундай абалда жашап атабыз, кыйналып. Бир чети коронавирус, бир чети сел жүрүп атат, бир чети жер титирип кетип атат, кече дагы башка нерселер болуп атат да. Албетте ушунун баары тең оор. Биз көрдүк экономикабыз аябай начар экенин. Жарды адамдар бизде колунда жок, квартиралап жүргөн, айрыкча көп балалуу энелер, жалгыз бой энелер көп экенин баарыбыз көрдүк. Мына ушул коронавирус биздин абалыбызды, акыбалыбызды баарын тең ачык айкын көрсөтүп койду да. Ошон үчүн системдүү иштей албай атат. Кыраты менен ирети менен иштеш керек. Сен чарчадыңбы, чарчабадыңбы, уктадыңбы, уктабадыңбы, кыйналдыңбы, кыйналбадыңбы бийликтегилер ошол элдин эсебинен айлык алып аткандан кийин, ошол кызматка барганыңдан кийин чыдаш керек. Бирок кайсы жумушта болбосун өзүнүн ирети болот, последовательный иштеш керек. Мына ушул болбой атат. Аналитикалык ой жүгүртүү, стратегиялык ал дагы жок. Анан организм болуп, бир организм болуп иштеп кете албай атканы дагы кемчилик болуп атса керек. Туура. Бул жерде бардык күч, мисалы үчүн, фокус деп коебуз э, мына коронавируска каршыбы, ошого бардык элден баштап, журтчулуктан баштап баарын ошол жака буралбай коюшту да. Бул бир. Экинчиси мына сел жүрдү Баткенде. Мени таң калтырганым болуп туруп президент тиги убактысы тар экен, көп иштерди чечип атыптыр. Бул түздөн түз өкмөттүн иши да. Же министр МЧС барып койгон жок, же премьер министр барып койгон жок да. Алар өгөй баладай өздөрүн жаман сезишти. Өкмөт биз акчадан жардам бере албайбыз деп атат, үйлөрү застрахован болсо ошону гана беребиз деп атат. Эл сенен акча сураган жок. Эл өкмөттү келип, ой сен менин элим элең, ушундай абалга туш келип калыпсың деп моралдык жактан колдоону күттү да. Бул болбодубу? Чек арада атышуулар болду. 2018 жылы мен жазгамын июль айында. Экс президент менен азыркы президентке кайрылып, силер бири бириңер менен тирешкенди коюп, мына чек араны карагыла, мына ушул жактан бизде чоң проблема болот деп. Мына азыр проблемалар башталып атат. Чек арада ок атыш болду, эч кимиси барып койгон жок. Мындай кадрлардын эмне кереги бар? Мен өзүмүн баракчама, фейсбук баракчасыма жазып чыктым Сооронбай Шарипчке, президентке кайрылып. Азыр дагы кеч боло элек да. Кадр маселесине көңүл бурушун. Сталин бекер айткан эмес, кадрлар баарын чечет деп. Азыр партияга карабастан ким кайсы уруудан же болбосо ким кимдин жакыны тиги бу дегендин баарын тең мындай четке кагып туруп профессионалдарды алып келиш керек болуп атат. Кризис менеджерлерди алып келиш керек болуп атат. Биз мындай боло турган болсок, кай ушул жол менен кете турган болсок, биз баткакка тыгылмак турсун, баягы сазга чөгүп кеткендей эле болобуз. Ошон үчүн мен өкмөткө абдан нааразы болгонум, премьер министрге дагы абдан нааразычылык, бардык элдин нааразычылыгы болуп атат. Жер титиресе барбаса, сел жүрсө барбаса, чек арада ок атышы болуп биздин солдаттар жарадар болуп атса,
Мүнни деген шумдук. Ошон үчүн бардык тармакта күчтүү, духу күчтүү инсандар болуш керек. Не только жетекчи. Путин туура айтат. Мага эрки күчтүү, намыскөй, порядочный биринчи иретте. Мына ошондой жетекчи, ошондой адам. Анан кийин, анан кийин профессионализм, анан башкасы деп. Ошо сугарындай азыр кадрлардын баарын иликтеп чыгыш керек. Бул деген кандай нерсе болуп атат? Дагы бир нерсени айтып коёюн. Мына өкмөттүн иши боюнча таң калыштуу жогорку кеңеште депутаттар ар түрдүү сөздөрдү түмөлөп моментип сүйлөштү, аягына келгенде колдоп коюшту. Мейли иштесин. Мен каршы эмесмин Мухаммедкалы Абылгазиевдин иштегенине. Бирок ал элин алып келсин да эмгек мигранттарды. Оренбургта канча күндөн бери талаада жатышты. Мурун айтты эле мына бизге бербейт атты Россия теги учууга деп. Кийин анын жалганы чыгып калды. Россия көрсө уруксат берген экен. Новосибирскден каяктан алып келиш боюнчачы. Оренбургтун ошол аймагынын жетекчисине рахмат. Палаткаларды тигип жок дегенде ичинде эчтеке болбосо дагы жамгырда моментип калбасын деп. Мен кечэ Аликбек Жекшенкуловдун азаттык күн алгысынан берген маегин уктум. 10 миллион сом бөлүп бергенбиз деген. Мен да ишенгем өкмөт. Көрсө 10 миллиондун 4 миллиону, 3 миллиону башка Россиянын шаарына кетиптир да 1 миллион. Бирок спонсорлордон түшүптүр. А эмнеге биз 6 миллионго жетпеген эл? 6 миллионго жетпеген элбиз да бизчи. Кытай миллиард 600 миллиондон ашык эли бар. Коронавирус болгондо чет өлкөдөн кимиси келсе кабыл алып, келбегенин келем дегенин алып келип, ар бир адамдын өмүрү үчүн күрөштү. Ошончо саны бар, эли бар өлкө. А эмне үчүн биз ушул 6 миллионго жакын эл бар экенбиз, ар бир жараныбыз үчүн күрөшө албайбыз? Автобус менен алып келсин. Өткөндө да айткан элем, болбосо поезд болуптур айтып атат, алар Казакстан чек арасын бербейт атат деп. А биз Казакстандын жарандарын бирге алып келип атпайбызбы самолет менен? Алар өздөрүнүн жарандарын келип туруп автобус менен биздин аэропорттон жөн эле алып кетип атпайбы? И ошондой эле биздин жарандарга ошондой эле жардам бербедиби? Андыктан сүйлөшүүлөр жогорку деңгээлде болуп бекемделип алып келиш керек. Кыргыз эли, мен ачык айтып коеюн, биз цыган эмеспиз талаада жашап, талаада жүргүдөй. Мен эч бир цыган элине бир жаман сөз айткым келбейт, бирок алардын турмуш шарты ошондой экен. Биз көчмөн элбиз, намыскөй элбиз. Билесиңерби? Президенттер дагы, депутаттар дагы өкмөт келип кете берет. Эл мамлекет калат. Ошол эл менен мамлекеттин аброюн сактап калыш керек. Аброюн сактап калыш үчүн мына ушинтип элибиз талаада уктабаш керек. Талаада жатып жалдырап боюнда бар аялдар жамгырдын алдында суукта жалдырап сурабаш керек өзүнүн өкмөтүнөн мени алып кет деп өкмөт барып алып келиш керек. Мен эмнеге ошого абдан катуу ачуум келип атат? Себеби биз өтө аз сандагы элбиз. Ансыз деле биз чачыранды эл болуп калдык. Ошол чачыранды эл азыр суранып атат. Эмгек мигранттары канчалаган акчаларды жөнөтүп, ошол эле өкмөткө канча жылдан бери жардам берип келатат. Социалдык маселелерде, бардык маселелерде. Ошондуктан өкмөткө сын пикир айтса, алар туура кабыл алып, ошол сын пикирди берилген сын пикир аркылуу берилген суроолорго, ошол сөздөргө маани берип туруп, ошол маселени чечиш керек. Мына азыр эмне Оренбургта аэропорт жокпу? Кичинекей самолет болобу? 3-4 рейс кыл. Алып келгиле элдичи. Мен эч бир ушул нерсени түшүнбөй жатам да, коронавирустун бизге келгенине почти 2 ай болуп калды. 2 айдын ичинде биз ушул 8 миңге жакын элибиз суранып атат, ошолорду алып келе албай атабыз.
Ал эми Өзбекстан, Тажикстан, Казакстан акырын элин алып келип, ошонтип талаада жаткырбай, дүйнө жүзүнө жалдыратып өз мекендештерин жалдыратып сурантпай алып келип атат. Ошон үчүн элчилик да, тышкы иштер министрлиги да, премьер-министр да жакшылап иштеп, биздин мекендештерди алып келип койсун. Бирок алып келгенде обсервацияга жаткырып, 14 күн эмес, керек болсо 28 күн жаткырып, бардыгын текшерип, алар арасында эгер де коронавирус менен ооругандар чыкса, аларды сакайтып, анан коомчулуктун арасына кошуш керек. Мен мына ушуну айтып коёюн. Кыргыз эли, биз цыган эли дагы, керек болсо лөлүлөр дагы бири-бирин кандай колдошуп, коргошуп, ушунчалык жакшынакай бир мамиле түзүп атат. Бизде камкордук деген нерсе жок болуп атат. Бири-бирине камкордук көрүү бул ар бирибиздин милдетибиз деп эсептейм да. Мына кырсык басса тогуздап басат дейт экен. Чындыгында жана сиз өзүңүз айтып кеткендей бир жагынан сел, бир жагынан үшүк дагы жүрүп, айтор бир жагынан чек ара маселеси да чыгып, айтор өкмөттү бир топ эле кыйнап койду. Эми күзүндө болсо вирустун экинчи толкуну болот деген дагы сөздөр айтылып атат. Мындан өзгөчө балдарды сакташ керек деген сөздөр айтылып атат. Дарыгерлер эскертип атышат. Бизде болсо жасалма демалдыруучу аппараттар жетишсиз экен. Бизде мына 600 деп атты эле анын жарымы иштебейт экен да. Эми ошондо дарыгерлер дагы жетишсиз болуп атат. Өлкө медицинасы болсо абдан эле алсыз экени мына көрүнүп калды да ушул кырдаалдан кийин. Ошондуктан жарандардын кайдыгерлиги кандай коркунучка алып келиши ыктымал? Тилекке каршы бизде экинчи толкун кетти да. 30-чу ушул апрелде уруксат берилип калды. Азыр башында айтып кеттим. Эл биздин жарандарыбыз да сыртка чыгып алды. Аларды кайрадан киргизе албай экенсиң. Бирок түшүнгөндөрү азыр обсервацияны өзүн өзү сактоону деле кармап атат. Бирок сөзсүз түрдө перчатка, маска кийип, антисептик менен жүрүп, аралыкты кармап, мындай айтканда карантиндин шартын ар бирибиз кармашыбыз керек. Экинчи толкун тилекке каршы болуп калды. Эгерде биз 19 марттан 20 майга дейин баарыбыз тең бир кишидей болуп, ушул шарттарды аткарып сыртка чыкпаганыбызда бизге жеңил болот эле. Азыр эми бул тилекке каршы бул процессти токтотуш өтө кыйын болуп калды. Бирок саламаттык сактоо министрлиги азыр мындай бир муштум болуп бүгүнкү күнгө дейин түйүлүп албайтат да. Ошол иштердин баарын тең булар бир мындай нукка салып алып кете албайтат. Бир мезгилде бир нукка салгандай болуп атат. Мен эмне үчүн баягы спонсорский помощь, башка валютный фонддордон, тияк бияктан түшүп аткан акчаны эмне үчүн өз алдынча кармаш керек эле деп атам? Себеби бул коронавирус деген бул эпидемия. Эпидемия сразу эле бир айда, эки айда кете бербейт. Ал убакытты кармайт. Ошол убакытта дагы биз кандай өзүбүздү ошол карантин шартын кармаганга жараша жоголот. Эгер кармай албасак ал көбөйө берет. Мына ушуну эл журт дагы билиш керек да. Эми азыр эмне болот? Тилекке каршы балдарга дагы бул жугат. Бул только старше поколенияга, улуу муунга же оорусу барларга гана хронический жугат деген бул туура эмес. Бул эпидемия, вирус. Кимдин иммунитети слабый болсо жашына карабай жого берет. Мына мисалы үчүн детский больница Жалдагы. Бүт эле областтардагы балдарга тиешелүү ооруканаларда азыр эч бир шарт жок. Эгер балдар ооруп калса ошолорду кабыл ала турган. Азыр көңүлдү ошол жака буруш керек. Ал эми иштебеген аппараттарды эмне үчүн алып келет? Же гумпомош катары берилсе анда ал гумпомошту кайрадан бериш керек обратно. Силер бизге бузулган немелерди берипсиңер деп. Ошол гумпомош аркылуу келген болсо анда алар уялып калыш керек. Жок өздөрү сатып алып ушундай шалакылык кетирсе анда өздөрүнүн шалакылык кетирген катасын оңдош керек да. Бирок биз азыркы учурда бардык больницалар фабтардан бери бүт больницалар өзгөчө көңүл бурулуш керек. Мына азыр нарында оор акыбал.
Нарындагы больницалар абалы кандай? Аны биз билбейбиз, маалыматыбыз жок. Элдин маалыматы жок. Ошон үчүн фактордон баштап бардык жерде ошол демалдыра турган жана башка коронавируска каршы бүт дары-дармек мед оборудованиялар, аппараттар болуш керек. Ансыз биз жеңе албайбыз. Мына азыр ошо пандемияга байланыштуу карантин деп элдин баары үйдө отуруп калып, анан айрымдары түз эфирге чыгып, өзүнүн бугунда чыгарып атышат. Ошондой эле ушул эле маселе боюнча, мисалы Сыймык Жапыкеев Чоң Казак кыймылынын өкүлү дагы ошондой түз эфирге чыгып ар кандай фактыларды айтып атат. Эми ошолордун бирок айткандарын эл жалпы эл колдоп атканы менен алардын жанагы коррупционерлердин мүлктөрүнө чогулуп алып барыбыз баралы деген сыяктуу сөздөрү ушул чакырык мыйзамбы деп эсептейсизби сиз? Албетте, мындай чакырык бул эң жаман чакырык. Мындай чакырыктарга бийлик бийликтин эми баягы күч органдары деп коебуз. Мен сүйлөп атам, бирок мен көрүнбөй атам да. Ай, эми көрүндүм. Тиги сөзсүз түрдө көңүл бурулуш керек. Мындайда кайсы уюм түзүлбөсүн анын уставы болот. Максаты болот. Анын финансированиясы каяктан? Ошол уюм чынында эле ак тили менен коомчулукка элге пайдасы тийе турган уюм болуп түзүлдүбү? Же кандайдыр бир жаман ою барбы? Мына ушул жактарын дагы текшериш керек да. Мисалы үчүн мен бир дагы коррупционерди же бир контрабандисттерди жактаган жерим жок. Бирок Сыймыктын азыркы айтып аткан мен ал жигитти көбүлү угуп аткан жокмун, чын айтайын. Түз эфирге кайрып-кайрып чыгып ар түрдүү сөздөрдү айтып атат. Бирок биз светский государствода жашайбыз да. Бизде конституциябыз бар, парламентибиз бар. Мындай айтканда мыйзам ченемде иштеген өлкөбүз. Бардык нерсе мыйзам аркылуу болуш керек. Азыр мисалы үчүн мына ушул процесс болуп аткан. Булар кухня деп аталып атпайбы? Кухня аркылуу чыгабыз деп, ашкан аркылуу чыгабыз деп. Бул башка ошол эле сөздү мыйзам ченемдүү кат менен кайрылып, бийликке кат аркылуу жазып, баарын ошол уюмдун атынан мындай азыркы учурда элди дүрбөтпөш керек да. Себеби азыр эң бир мындай абалдабызда баарын тең ачыгын айтыш керек, нервтери жукары. Эч ким азыр билбей турат, кантип бала чакасын багыш. Бизнестер талкаланды. Кичи чоң бизнеске карабайчы. Кээ бир кишилер туңгуйка кабылып калды. Ушундай мезгилде коомчулуктун мындай айтканда калктын оюн каалаган жака буруп салууга өтө ыңгайлуу шарт да. Ошон үчүн мен бул уюмдун уставын көргөн жокмун. Бул уюмдун максатын билбейм. Эмне үчүн выборочно айтып атышат? Моу олигарх мына ушулардын бизнестерин текшериш керек деп. Эмне үчүн контрабанда боюнча айтышпайт? Эмне үчүн убактылуу өкмөттүн мүчөлөрү жөнүндө айтпайт? Убактылуу өкмөттүн мүчөлөрү эмне Манас банкынан алган, башка банктан, Мегакомдон жана башка мародерлуктан абдан көп нерселер алынган да. Биз билебиз да, бизде эми көптөгөн материалдар бар. Мына ошолор жөнүндө айтпайт да. Мага түшүнүксүз. Бирок ушундай чакырыктар, ушундай кыймылдар, мына ушундай күндүгү биздин элдин мээсине ар түрдүү сөздөрү менен мындай айтканда подпитывает да, мындай мээсине куюп атат. Бул келип анархияга алып келиши мүмкүн. Хаоска алып келиши мүмкүн. Түз байланыш бар экен, ошону угуп алалы. Саламатсызбы, урматтуу телекөрүүчү, сизди угуп жатабыз. Алло. Саламатсызбы. Жылдызкан. Угуп атамы, саламатсызбы. Сен адегенде Ататүрктөн жактан чыгып көп депутаттарды жакшы эле колдодуң эле.
азыркы жей үчөттөрүңөр туура болбой баратат. Кайсы сөздөр? Ошол жагынан эме кылбайсыңбы? Мисалы үчүн Садыр Жапаровду мындай. Анан азыр сыймыктык жаптыйтак атасың туура эмес деп. Элдикин жегенден кийин себеп берсин да. Бул жагына кандай жооп бересиз? Жооп берейин. Рахмат сөзүңүз үчүн. Биринчиден сыймыктын жасап аткан иштери азыркы чакырыктары туура эмес деп айтып атам. Келгиле 10,000 киши жолугуп, тигинин үйүнө, бунун үйүнө баралы дегени бул туура эмес. А мыйзамдуу болуш үчүн, мыйзамдуу болуш үчүн ошол уюм чоң казатпы, башка уюмбу? Ошол кимдин ушунчалык мыйзамсыз топтогон байлыгы бар десе, аны элге чакырык жасабастан булар кат жүзүндө бериш керек. Кимдерге кайрылыш керек? Президенттен баштап бардыгына кайрылсын. Бир мындай да аткаруу бийлигинде ошончо көп менде стажым бар экен, мен ачыгын айтып коеюн, урматтуу телекөрүүчүлөр, мен эч кимди мындай коргоого да алган жокмун, же болбосо бирөөсүнө жан да тарткан жокмун. Мен ошончо жыл иштеп, 40 жылга жакын мамлекеттик кызматтарда. Мен бир гана мамлекеттин, элдин гана кызыкчылыгын ойлойм. Мага бирөөсү да айта албайт, мындай сүйлөп коюңуз, жандай сүйлөп коюңуз деп. Менин эгерде дилиме эмне салса, тилимен ошол чыгат. Азыр сыймыктын именно баралы үйлөрүнө тиги бу дегенчи бул кагылышууга алып келет. Мисалы үчүн кыргыз туугаңчыл эл ошол барабыз деген киши деле жөн эле келгиле деп эшигин ачып бербейт да. Анын дагы коргоочулары болот. Бул чоң чатакайланып кетет. Мен ошону айтып атам. Эгерде алар чынында эле ошондой коррупционерлер менен күрөшөм десе, мыйзам ченемде күрөшсүн. Кат жазышсын, кат менен кайрылышсын. Алар күч органдарына келип түшсүн, иликтешсин. Бирок элди келгиле чыгалы, мына ушундай иштерди кылалы деген бул чакырыкка сөзсүз түрдө коопсуздук комитети көңүл буруш керек. Эл араң турат азыр. Баары чыгып кетсе ошол элди билесиңерби кандай кагылышуулар болот? Кайрадан эле жөнөкөй карапайым эл жабыр тартып калат. Мен мына ушуну айтып атам. Сиз менин айткан сөзүмү туура түшүнүп, туура кабыл алыңыз. Бизде дагы түзүү байланыш бар экен. Саламатсыз болуп жатабыз. Алло. Саламатсызбы? Жылдыз кан. Эмне бул жанагыз энең дурайын деген сөз бул сөгүүгө киреби же сөгүү эмес? Общий сөзгө киреби? Рахмат. Биз бул темага биз ошо көрсөтүүбүздүн аяк ченинде кайрылалы деп атканбыз. Азыр болсо өзүбүздүн темабызды улай берели. Анда мен ошол кайрылганда журналистке мен жооп берейин. Сиз анда угуп туруңуз. Албетте сиздин сурооңузга кошо жооп айтам. Парламентте өкмөт мына отчет берди. Ошол отчетун сиз кандай бааладыңыз? Мисал үчүн былтыркы жылкы отчетун беришти. Эми чынында эле бизде бюджетте тартыштык бар. Ал тартыштыкты биз жакын арада жеңе албайбыз. Себеби биздин тышкы карыз өтө чоң. Тапкан тыйын тыпыр ошол тышкы карызга кетип атат. Бирок мен айтайын дегеним азыр мына карап көрсөк бир 10 чакты эле депутат бар экен да, мындай акыйкат, адилет сүйлөгөн. Калгандары капа болбосо менин коллегаларым позиция анан принципалдык болуш керек. Бул мүнөз айрыкча депутаттарда болуш керек. Себеби эл өкүлү. Элдин талабын дайыма талашып келиш керек депутат. Албетте өкмөт жакшы иштеди деп айта албайм. Себеби жакшы иштеди деп айтсаң даже коронавируска даяр эмес экенбиз. Керек болсо чек ара маселесин чечпей ошончо жылдан бери биздин эгемендүүлүгүбүзгө 28 жыл болуп атабы? 28 жылда 1 километрден жылып келсе дагы биздин тажик туугандар 28 километр бизге кирип келди деп эсептейли. Ошол маселеге көңүл бурбаптыр. Эмгек мигранттары алып келе албаса, сел жүргөн жерге барбаса, кечирип коесуңар,
Бул жөн эле бир тажи кыргыз бири-бирине таш аткан жок да. Ок атылып атса, ошол жерге барбаса. Өкмөттүн мүчөлөрү бул министрликтерди, ведомстводу жетектегендер. Алар өз алтынча жакшы иште албаса, кантип айтасың өкмөт абдан жакшы иштеди деп. Бизде толгон токой, азыр эфир жетпейт эгер мен барын бир сыйрадан эсептеп чыга турган болсам. Ошон үчүн өкмөт албетте өтө начар иштеди. Бирок азыркы абалды, быйылкы жылкы абалды эмки жылы отчет берет. Да, анда айтса болот эле, да, коронавирус болуп, момундай нерселер болуп кыйналып калдык деп. А былтыр бизге эчтеке же мушайт эткен жок, иштегени. Мына депутаттар деле парламентте өкмөт өтө начар иштеди. Абдан катуу сын айтып атты эле, аябай күпүлдөп катуу айтып атышып, анан аягында кайра отчетун колдоп берип койду да. Муну кандай бааласак болот? Бул күн карамалыкпы же популизмби? Эми бул парламентте ушундай жыйынтык болорун мен алдын ала билгем, себеби эл журт силер да туура түшүнгүлө. Мындай депутатты шайлаганда карап шайлагыла да, бизге чыныгы саясатчылар керек парламентте. Эгерде бизнеси бар адамдар келсе, мына ушундай бийликке көз каранды болуп калат. Ошон үчүн мен айтайын дегеним, жыйынтык ушундай болорун биз баарыбыз билгенбиз. Себеби парламентте билбейм канча процент бар, 60%'тан жогору процент бизнесмендер отурат да. Ошон үчүн алар аткаруу бийлигине түздөн-түз көз каранды. Ошон үчүн бийлиги эмнени айтса керек болсо, администрация президенттин зав отделдери эмнени айтса ошону аткарып атышат. Ошондой жыйынтык чыгарат экен, анда сындап эле коюшпайт беле деген да суроо болуп атат да. Эми ошон үчүн айтып атпаймынбы? Ар бир саясатчыда позиция анан принципиалдык болуш керек. Ошондо сен күчтүү саясатчыга айланасың. А так ошондой мындай мен өзүңдү ошондой күчтүү тартип да бул дагычы. Адам өзүн өзүн дагы тарбиялайт да. Андай жок болсо, анда сен көз карандуу, баягы кыргызча төл сөз менен жөнөкөй сөз менен айтканда күн карама саясатчы болуп каласың да. Мына ушул эки эле айырмасы. Мына соңку эки күндөн бери ошо премьер министрдин парламентте депутаттын суроосуна жооп берип атып, байкабай сөгүнүп алганы тууралуу талкуу болуп атат. Сиз да бул тууралуу фейсбук баракчаңызда пост жаздыңыз эле, ошол пикириңизди эми билдирип кетсеңиз. Мисалы үчүн адам баласы бул жашоого эне аркылуу келет. Бир гана эне баарыбызга өмүр берет да. Ошондуктан эненин бутунун тиги алдында бейиш деп коет, таманын алдында депчи. Кыргыз кылымдарга сакталып калганын эки эле нерсеси бар. Биринчиси бул намыс. Экинчиси алар өздөрүнүн кыздарын, энелерин, карындаштарын, эжелерин өзгөчө сыйлап, аял затына сый урмат көрсөтүп, паранжы кийгиздирбестен, өз өзүнчө тамак ичип бөлүп койбостон көчмөн элбиз да. Ар бир маселеде макулдашып иш кылып эри шаркак болуп келген да аял киши. Именно жашоодо, үй бүлөсүндө, коомдо. Кыргыз өзгөчө аял затын сыйлаган үчүн дагы мына биз келе атабыз. Себеби аял киши гана кайсулук болбосун учагын улайт. Аял киши сага өмүр бергенден кийин, эне сага жашоо бергенден кийин, ошол сен жашоонун өзөгүн алган энеңди деп сөкпөшүң керек. Кимиң болбосун, президенти болобу, премьер министри болобу, жөнөкөй эли болобу, айдоочусу болобу, колхозчусу болобу.
Премьер-министрдин маалымат катчысы Чыңгыз Эсенгулуулуна биз кече телефон чалып, ушул боюнча кандайдыр бир комментарий болобу деп сурасак, ал айтып атат: "Эми ага көңүл бурбай эле койгула, эми ал деле адам да сөгүнөт да" депчи. Ушул сөзү туурабы? Ал адам болсо адам болгондур. Бирок ал үч бийликтин бир бутагы болгон аткаруу бийлигин чеңгелдеп, ошол жерде олтурат. Премьер-министр деген бул абдан чоң кызмат. Болгондо дагы кечирип койсуңар, мен кичине эмоционалдуу сүйлөп атам. Болгондо дагы эл өкүлдөр жыйынында бул деген жогорку кеңештин залы, жыйын залы бул элдик элдин канасы гана маселеси айта турган. Жерде мына ушундай сөгүнгөнү мен ойлойм, бул вообще бир да акылга сыйбаган. Мыйзам ченеминде дагы ошондой эле мамлекеттик чиновниктердин этика деген өзүнүн мыйзамы бар, ошого дагы туура келбеген. Мына ушундай нерседе эгерде чарчаса, чалыкса, көп маселелерди жазып алып, мындай кагазы жок, отчет бере албаса, тегиле кыйналып кетсе, кимиси болбосун кетсин иштен. Мамлекет менен элдин тагдыры оюнчук эмес силерге. Анда жумушту бошотуп берип, иштейм деген сөгүнбөй, эненин атына акарат келтирбей иштейм деген киши келип иштесин. Мен дагы бир нерсени айтып коеюн. Мындай да мен мисалы үчүн сизди жолдо кетип атып, капысынан түртүп алдым, жөөлөп кеттим. Бул капысынан мен сизден ошол эле замат кечирим сурап атам. Кечирип коюңуз, мен байкабай сизди түртүп алдым деп. Сиз ачууңуз келип тургансыз да. Сиз сразу жайыласыз. Жок, эчтеке эмес. Себеби мен капысынан сизди түртүп алганымды моюнга алып, мен сизден кечирим сурап атам. Сиз менин кечиримди кабыл алдыңыз дагы. Биринчиден менин абийирим өз ордуна келди. Экинчиден бул сизге тарбия болуп калды, таалим. Сиз түшүндүңүз, а мен да бирөөнү түртүп алсам, мен кечирим сурашым керек деп. Премьер-министрге, президенттерге, депутаттарга карап туруп эл түзөлөт. Бул деген үлгү бере турган киши, инсан, адам, тиги пресс-секретарь айткандай. Мына ошол адам премьер-министр. Ошол жерде капысынан ушуну айтып алдыбы? Анда капысынан эле айтыш керек эле, ошол жерде жооп бериш керек эле. Кечирип коесуңар, эл журт онлайн режимде кетип атат. Урматтуу энелер, мен капысынан айтып алдым. Депутаттар деп ошол жерде бир депутат сын пикир айтып койгон жок. А билесиңерби, бул экинчи жолу ошол жерде ушундай эненин аты менен сөгүнгөн прецедент болуп калды. 6 март эле бизди бүт тиги коллегалар, эркек депутаттар бизди куттуктады, аял депутаттар да подарогун берди, түшкөдөрү түштөн кийин саат 3'тө добуш бергени кирип калганда Өмүрбек Текебаев кирип келип залда ушу энени кошуп туруп, жаман сөздү айтып туруп, ата журттун компьютерлерин жапкыла деп кыйкырган. Ютубта жүрбөйбү? Мен ага жанына барып алып, сен кимдин энесине сөгүп атасың депчи. Чык бияка депчи. Ал айтып атат, сен мени азыр жулмалап койсуң. Мен жулмалабайм сени, мен сен менен эркекче сүйлөшөм. Чык бери деген видеону азыркыга дейин көрүп атышпайбы? Кээ бирлери түшүнбөй атат. Эмне үчүн Жылдыз Жолдошов ошол Өмүрбек Текебаевко барып туруп ушундай сөздөрдү айтты деп. Себеби ал эненин атын кошуп туруп жаман сөздөр менен сөккөн эле. Ошондо мен аябай каттуу сөздөрдү айттым Өмүрбек Текебаевко. Бирок ал кечирим сураган жок. Энелердин назарынан калбаш керек. Кийин көрдүңөр тагдыр кандай болуп өзгөрдү. Адамдын, элдин назарынан, энелердин назарынан калган нерсе жакшылык алып келбейт. Азыр эгерде ушул кечирим сурабайт, бул жөнөкөй эле нерсе десе, анда ошол Чыңгыз деген пресс катчысы абдан чоң жаңылышат. Бизге, кыргызстандыктарга, энелерге Абылгазиев, Мухаметкалы Дүйшүкеевич, Кыргыз Республика премьеринин азыр кереги жок. Себеби ал кечикти. Кечирим ошол мезгилде же ашып барса бир күндүн ичинде айтылыш керек. Айтпадыбы? Эми бул анын айбиринде калат. Балким азыр Абылгазиев мени жаман көрүп аткандыр. Жек көрүп аткандыр. Балким отуруп алып энеңди деп дагы сөгүп аткандыр мени. Бул анын абийиринде болсун, бирок ушул нерсеге өкүнүп калат. Эгерде
Azra'nın geçirimi bizge emes. Bul geçirim özüne gerek bolçu. Abılgazıyevtin. Sebebi al özünün ayırın öz oruna koyup olat bolçu. Misal üçün bul tarıkta kalıp kalat. Aa bayağı enengdi dep sögüngön premier ministri bile degen. A tarık bul ötü. Ötü mınday kurç nerse de. A oşol gerek bile premier ministrige. Gereği jok bolçu. Azır misal üçün geçirim sorayı sorabayı bizge bari ver. Biz sebebi ar bir adam özünün aң сезиминин деңгээлине жараша жашайт. Бирок орустарда жакшы бир сөз бар, макал бар. Самый высший суд это совесть. Эң жогорку сот адамдын абийири. Абийириңдин алдында таза болсоң эч кандай маселе жок. Ал эми премьер-министрди ушул маселе боюнча өзүнүн абийири көп көдөр эмес өмүр бою кыйнай турганын мен билем. Ошон үчүн мына пресс катчыга жооп берип коёюн, азыр мага суроо берген тиги телекөрүүчүгө да жооп берип коёюн. Бизге, энелерге, тегиле кыргызстандыктарга Абылгазиевдин кечирими уже кереги жок. Ошол өзүнүн абийиринин алдында жооп бере берсин. Бирок мен силерден суранып коём, урматтуу телекөрүүчүлөр, урматтуу эркектер, жаштар, ийненин атын кошуп эч качан эч жерде сөгүнбөгүлө. Эне үчүн бул өтө катуу тиет. Биз силерге не только жашоо берип ошону менен тим болбостон биз силерди ала тоо аска зоодой бизге момундай айтканда опора болот кыргыз элине опора болот деп эр жигиттерди айрыкча эркек бала төрөлгөндө биз өзгөчө кубанабыз. Себеби ошол эркек бала элине, мамлекетине кызмат кылат деп. Жерди сактайт. Кылымдардан бери кыргыз эли сактап келген. Элин сактайт деп. Мына ушундай сүйүнөбүз. Биз энесин колдонуп сөгүнсүн деп сүйүнбөйбүз. Мына ушуну билип койгула. Азыр мына Facebook'ta бардыгы дең ошону жазып урайын деп уже сүйлөй баштап атат. Себеби жетекчилердин сөзү туура болсо, абдан туура сөздөр айтылса, бул бал. Кадимкидей эле асал эл үчүн. Туура эмес айтылса, бул уу сыяктуу. Коомчулукту бузат ошолордун сөздөрү. Алардын сөздөрү октой чыгат. Сөз өзү эле октой чыгат. Ошон үчүн пресс катчыга айтып коёюн. Айтып кой, Чыңгыз пресс катчысы Абылгазиевке. Бизге анын кыргызстандыктарга, ийенелерге анын Абылгазиевдин кечирим сурашынын бизге кереги жок. Мына ушуну ачыгы айтып коёюн. Азыр бизди көрүп аткан телекөрүүчүлөр WhatsApp номерибизге да билдирүү жөнөтүшүптүр. 0004 менен аяктаган абонент сизге жолдоптур. Туура айтасыз эжеке, энелер бар, биз барбыз. Аял кишилерди сыйлаш керек. Ак үйдөгү оозуна алы жетпеген, мен ушул кишинин өзүнүн сөзүн айтып атам, эшектер отурушат. Ошол эшектердин да жооп берчү күнү келет деп. Эжеке, мен сизди көптөн бери көрүп жүрөм. Туура жакшы сүйлөйт экенсиз, бар болуңуз деп жазыптыр. Рахмат. Негизи эле ошол Кыргызстанда мамлекеттик кызматкерлердин этика сактабаганы соңку мезгилдерде көп кайталанып атпайбы? Анан коомчулукта да аябай талкууланып атат. Айрымдар болсо премьерди сөгүнгөн эми эркек да эми бул кыргыз эркектеринин төл сөзү да боло берет да деген сыяктуу сөздөрдү айтып атышат. Жада калса айымдар дагы ушундай пикир карманып атат да. Сиз ошолорго кандай жооп берип келет элеңиз? Мисалы үчүн кээ бир айымдар сөгүнөт дегенге мен макулмун. Мына Гуля Алмамбетова деби фамилиясы ким экен билбейм. Мэрдин Азиз Суракматовдун кеңешчиси. Ал жаман сөздөрү менен өзүнүн твиттеринде сөгүнөт. Көп балалуу энелерди шылдыңдады. Аны жумуштан алган жок. Кечирим да сураткан жок. Абылгазиев да ушундай капысынан болдубу? Капысынан болсо дагы оозунан эненин атына байланыштуу сөгүнүү чыгып кеттиби? Ал дагы кечирим сураган жок. А эмне үчүн коопсуздук комитети жөнөкөй бир жаран түкүрүп же ошондой сөгүнүп койсо кечирим суратып атат? Кана теңдик, кана адилеттүүлүк, кана акыйкаттуулук? Эмне мамлекеттик кызматкерлер каалагандай сөгүнүп, каалагандай иш алып барса боло береби андачы? Чыңгыз хан айткан: справедливость выше, чем закон деп. Адилеттүүлүк низамдуулуктан да бийик турат да. Ошон үчүн адилеттүүлүктү сакташ керек. Боло бербейт.
Эненин атын айтып сөгүнгөн. Алар түшүнүгү жок аялдар, же болбосо фейктер, же болбосо ошол премьер-министрдин адамдары Facebook'ta отурган, кечирип коёсуңар, же болбосо энелик бакытка ээ болбогон, бала төрөп, баланы чоңойтпогон энелер ушундай жазы, аялдар ушундай жазышы мүмкүн. Эненин бакытына ээ болбогон, башкача айта албайм. Бул төл сөз эмес, кыргыз элинин. Кээбирлер айтып атпайбы, төл сөз, төл сөз деп. Төл сөз эмес. Төл сөз кыргыздын кыздын 40 чачы улуу деген. Мына ушул төл сөз. Мына ушул биздин аялдары болгон өтө чоң сый урмат. Мына ушуну карманып жашашыбыз керек. Мен дагы бир жолу айтып коёюн, урматтуу коомчулук, белгиле элестетип көргүлөчү, энелердин баары жок бололу. Силер кантип улутуңарды улайсыңар? Ошон үчүн мындай жоопкерчиликти сезиш керек да. Ошол жерде сразу кечирим сурап, өзүнүн катасын түшүнүп, кийин деле кечирим сурап койгондо ал кишинин аброю көтөрүлмөк, ошол тарбия таалим болмок жаштарга. А, көрсө даже капсынан сөгүнүп алсаң дагы болбойт турбайбы? Кечирим сурап атпайбы бул ушундай улуу киши? Мен дагы сөкпөшүм керек, мен дагы мындай жолго барбашым керек дейт. Эми мындан кийин айта берет. Эмне? Тиги сөгүнүп атпайбы премьер-министр? Бул төл сөз турбайбы деп. Бул коомчулукка өтө чоң зыян келтирди да өзүнүн жасаган мамилеси менен премьер-министр. Кечирип коюсуңар, бизде президенттердин практически баарын тең, эми Аскар Акаевичтен башкасын. Экинчи, үчүнчү аялдар болгон. Бул да коомчулукка аябай чоң зыянын келтирди. Азыр жаштарга бир нерсе десең айтат, биздин президенттер деле 2-3 катын алып атпайбы деп. Көрдүңөрбү кандай үлгү берет? Биринчи лицо. Мына Путин ажырашты официалдуу түрдө. Бирок официалдуу түрдө башка бирөөгө үйлөнгөн жок. Балким жашап аткандыр өзүн сүйгөн жакшынакай бир аял менен. Бирок ал элин сыйлап ошол аял менен официалдуу никеге турган жок. Ошол бийликте турганда, бийликтен кеткенден кийин балким турар. Көрдүңөрбү лидер деген кандай болуш керек? Мен ошон үчүн дагы бир жолу ушул коомчулуктан суранып кетем. Бул энеңди деген сөздү биз экинчи укпасак. Себеби энелерге абдан катуу тийип атат да. Мисалы үчүн менин жолдошум мына 40 жыл болду жашаганыбызга. Бир жолу мына ушундай сөгүнгөн уккан жокмун. Эки уулум тең бар, алар да ушундай сөгүнбөйт. Эгер ушунчалык эле сөгүнгөн келсе бар да, ой блин деген сөз бар, дагы башкача бир сөздөр бар. Ошону менен чыгарсаң болот да. Ошондуктан мен ушул телевидение аркылуу айтып кетейин. Тиги мэр Азиз Сурахматов дагы өзүнүн кеңешчисин жумуштан алабы, эмне кылат? Ал аялдагы Гүлө Алманбетова дейби фамилиясы. Мамлекеттик кызматта иштебеш керек. Көп балалуу энелерди ошондой мазактаганга дейр алып келген мамлекеттик кызматкер иштебеш керек. Ал дагы чарчадыбы? Барсын үйүндө барып жатып эс алсын. Иштебей эле койсун. Биз кыргыздар өтө аз сандагы элбиз. Биз көбөй албай атсак, ал аялга көп балалуу энелер аны раздражать этет экен да. Анда барсын дагы кетсин. Дагы бир жолу кайталап коеюн, могу сөз дагы мага абдан ачуумду келтирип койду. Кыргыз Республикасынын өкмөтүнүн пресс катчысына Чыңгыз деген жигитке айтып коеюн. Дагы бир жолу айтып коеюн, айтып кой ошол премьер-министриң Абылгазиевке. Анын кечирими кереги жок. Ал кечикти. Абирине салдык. Ошол эне жөнүндө сүйлөгөн. Мен ошол Абылгазиевтин энеси билбейт экенмин. Кандай абал болсо дагы, тирүү болсо же бул жашоодон кеткен болсо, мен кечирим сурайм. Уулуңуз ошентип капысынан сүйлөп алыптыр. Сиз капа болбоңуз. Мына ушинтип мен эненин атынан, ошол Абылгазиевтин атынан өз энесинен кечирим сурап коеюн.
Рахмат, Жылдыз айым, сиздин ушул сөздөрүңүздү коомчулукта, мырзалар дагы, жалпы эле ошо бийлик башында отургандар дагы укса, өзүнө жыйынтык, жакшы бир жыйынтык чыгарат деп ишенели. Бүгүн болсо биздин көрсөтүүбүз соңуна чыкты. Студиябызга мейманга Жылдызкан Жолдошова айтып келип. Бир коюбайсызбы? Ушу карантин боюнча дагы айтып коёуну. Макул. Урматтуу мекендештер, мен силерден суранам. Мен ушунчалык суранам, коронавирус бизден кеткен жок. Бул өтө коркунучтуу илдет. Ошон үчүн маскасы жок, перчаткасы жок, момунда антисептиги жок, сыртка чыкпагыла, бири-бириңер менен кучакташып, өбүшүп, мен кече көрдүм жаштар бири менен кучакташып, өбүшүп жолугушуп атышат, достор эле. Мындай дружеский поцелуй деп коет. Мындай болбош керек, 2 метр аралыкта болуш керек. Банктарга бир жолу барып калсам, тыгыз турат. Банктан азыр эми жай да. Сыртка чыгып, 2-2 метр аралыкта кармап, бирден кирип, бардык жерде мына ошол карантиндин шартын сактасаңар. Дагы бир жолу айтып коеюн. Өлкөбүз жарды экенин көрдүк, экономикалык абалы начар экенин көрдүк. Даяр эмес экенин көрдүк. Андыктан ар бирибиз өзүбүздүн ден соолугубузга, жакындарыбызга, балдарыбызга, кошуну колонго ошолордун ден соолугу боюнча кам көрсөк. И ушул карантиндин шартын абдан жакшы аткарсак, зарыл ишибиз болбосо сыртка чыкпасак. Аман болгула, жакшылыкта жолугалы, мына ушул апаат чыгып кетсин, эл журтубуз менен аман бололу. Рахмат, биз менен маекте Жогорку Кеңештин 5-чи чакырылышынын депутаты, Курман Жандатка фондунун жетекчиси Жылдызкан Жолдошова болду. Сиз келип бизге абдан маңыздуу маек куруп бергениңизге чоң рахмат. Биз болсо сиздер менен коштошобуз, урматтуу телекөрүүчүлөр. Кайрадан эфир аркылуу жолугушканча, саламатта калыңыздар.